Кыргызстан, Мурод тобу. Жумгал районунун «Мүрөк» бийчилер тобу Кипр Республикасынын Гирне шаарында өткөн Кипр түрк элдик оюндар федерациясынын тогузунчу эл аралык фестивалынын лауреаты болушту. Фестивалга 10дон ашык мамлекеттердин таланттуу өнөр адамдары катышышкан. Güzel diyorlar. Yerinde «Мүрөк» тобунун эң таланттуу 10 кызы жана топтун жетекчиси Бактыгүл Арыспаева кыргыздын бийин аткарышып, Кипр элин таң калтырышты. Өзгөчө кыргыздын улуттук кийимге болгон кызыгууларын айтышты. Уюштуруучулар тарабынан атайын ардак грамоталарга жана баалуу сыйлыктарга ээ болушту. Кипр шаарына келгенибизге бир жума болду. Бир жумадан бери көптөгөн Кипрдин шаарчаларын кыдырып, фестивалда мондай кыргызыбыздын желегин желбиретип, фестивалдарга катышып атабыз. «Мүрөк» бийчилер тобу, өзүңүздөр көргөндөй, биякта жай кыш, ал эми Кыргызстанда суук болсо, биз Кыргызстанга ысык ысык саламдарды айтмакчыбыз. Кыргызстан, салам! Фестивалдын алкагында Жумгалдын кыздары байыркы Кипр өлкөсүнүн маданий жайлары, тарыхый музейлери менен таанышуу мүмкүнчүлүгү болду. Эки элде болсо ынтымак өнөр адамдары үчүн далай салтанат жаралат.